Еске салып өтсөм, бул алтын казык конушунда жүздөгөн үй-бүлө жашайт. Бүт коррупциянын эң немеси ушул жер, ушул полигондо. Медицинский немелерди өзүнчө алып барып өрттөп салыш керек го. Өрттөйт, аны тоже бияка келип ыргытат. Сусактагыч болгонсо экологиялык катастрофа болот, ылдыйкы жерлердин баары уланат. Бул эле экинчи күндөрдө берди деген миллиард акча өнөйт да берди. Ошол үчүн талашып атат да бердичи. Баштапкы проект боюнча бул долбоор негизи эле 2 жылда аяктап бүтүш керек болчу. Сиз дагы күн сайын суусундук ичип, бөтөлкөнү таштандыга ыргытасыз. А сиз билесизби, бул бөтөлкөнүн биржада өз наркы бар. Маселен, коңшу Казакстан мындай бөтөлкөлөрдү кайра иштетип, миллиондогон киреше табат. Ал эми Кыргызстанда таштанды бул киреше эмес, чоң баш оору. Аны менен эл да, бийлик да мамиле түзгүсү келбейт. Алдыда медиа кап, Бишкекте мына ушундай таштандылар качан кайра иштетиле баштайт? Таштанды полигону качан курулуп бүтөт? Ушул жана башка суроолорго жооп берет. Биз менен калыңыз. Бишкектин калкы өскөн сайын албетте таштандылардын көлөмү да көбөйдү. Шаардан күнүнө 1000 тоннадан ашуун таштанды чыгат. Тиричилик калдыктарынын баары Бишкек шаардык санитардык полигонуна төгүлөт. Таштанды полигону ачылганына дээрлик жарым кылым болду. Акыр чекирдин баары бир жерге төгүлөт. Полигондогу эң башкы маселе анын ондогон жылдар бою өрттөнүп, абага уу түтүн бөлүнүп чыгып атканында. Күнөтүн мусор ушул жака ташылат. Мына эле суулар мисалы спектин орусунуку бүт баары ушул жакка жада калса эме медицинский эмелердин өзүнчө алып барып өрттөп салыш керек го. Өрттөйт, аны тоже бияка алып келип ыргытат дагы. Ошол менен келер колун сайып алат, тилип алат, кандай бир нерсе болот, ошол менен жугат спит мисалычы. Канча деген нерселер бар. Жолдошуңуз деле бир 500 сом табабы күнүнө? Күнүнө 1,5 сом деп алып келет үйгө мисалычы. Мусорка тербейт, бул только темир терет, алюминий темир. Темир менен алюминий эле терет. Анан жез терет. Жакшы чыгып калса 1-2 000 сом деп чыгат күнүнөчү. Кайра иштетүүгө жарактуу нерселердин бир бөлүгүн шаардагы таштанды контейнерлерден, урналардан адамдар терип кетет. Калган бөлүгү полигонго барат. Полигондун өзүндөгү таштандыларды 2020 жылдан бери Бекендос компаниясынын кызматкерлери чогултат. Бул үчүн полигондун жетекчилигине айына 1 000 000 сомдой акча төлөшөт. Компания өзү пластикти майдалап Кытайга сатат. Шаардык полигондун жетекчилиги 3 апрелде Бекендос менен түзүлгөн келишимди бир тараптуу жокко чыгарат. Полигон башчысы Нурлан Жумалиев компания коопсуздук талаптарын такай бузгандыктан мындай чечимге келишкенин айтат. Эми тараптар соттошуп жатат. Бишкек шаардык мэриясы Бишкек шаардык санитардык полигонунда түтүн мурдагыдай жок, өчтү дегенден биз дагы бир жолу келдик. Чындыгында эле түтүн өчүптүр, түтүн жок, бирок айрым-айрым гана жерлеринде газ чыгып атканын көрүүгө болот. Негизинен бүгүн келсек бизге ушул полигондо нан таап жеген, полигондо иштеген ишчилер бизге жолугуп, өздөрүнүн көйгөйлөрүн айтып беришти. Бүт коррупциянын эң немеси ушул жер, ушул полигондо. Ошон үчүн талашат, бул жерде миллион деген акчалар ойнолуп атат. Миллион төлөнүп атат, башка кылып атат, башка жак бербейт. Буну ДСП гана билет, булардын миллион аренда алып атканынчы башка эч ким билбейт. Жогору жакта мисалы үчүн Садыр Жапаров такыр билбейт, буга окшогон эмелерди баргыла, Швея бар. Чыяк иштегиле, тазалыкка иштегиле. Муну мисалы үчүн бул жерде инвалидтер бар. Жалгыз бой энелер бар. Мисалы үчүн инвалидтер бар, машина тиге алабы. Сиз өзүңүз айтсаңыз, өзүңүз башка иш кылбайсызбы? Мен башка жумуш жасай албайм. Кээ мен оң колумдан инвалид, мисалы үчүн мен машина сол колумдан тиге албайм, башка нэмени жасай албайм да. Бул эле экинчи күндөрдө берди деген миллиард акча өнөйт да берди. Ошол үчүн талашып атат да бердичи. Бул жолдун баарын тосуп койдум сиясы, бул жолдун. А бирок негизи мэр заводду курсун, биринчи заводду куруп бүтсүн, анан бүткөндөн кийин бошотуп берелим дачы, чын да. Заводду курсун, пожалуйста, куруп, биякты күлдөсүн, бизде сүйлөтө болсун. Анан ошого чейин кийин баягы 2 дөө калса чым өлөт болду, ортодо карапайым элди кысып атат да булар. Бияка чыгарып, бияка киргизип, товар алдырбай сүрүпсө ал. Мэр келип алып кайра бизге момунтип, элди тияка бир кубалатып, милицияларды алып келип. Бир бияка кубалатып эми мына тиги таразанда тосуп алып отурат. Биз иштеп жашайбыз да потом. Бизге да жашоо керек да. Жок дегенде завод
башталгысак, иштеп турсак, эмне болот мына? Итак деле түртүлүп кетип атат, товарлар, тракторлор түртүп салат. Арендан алып атат, акчасын алып атат, элдерге нормальный трудовойду жасап берип атат, закондоштуруп атат, закондоштуруп аткандан кийин ошого жараша элге дагы шартты түзүп бериш керек да. Антпесе эмнеге берет бул жакта арендага, фирмага? Баткенде чек аранда ушинтип тосуп берип койсо жакшы болот эле, ошолор качантан бери айта берип чарчады. Баткендин чек арасыга ушинтип тоссо болот экен го. Мусорду тосот экен жакшы. Бул деле жакшы эми мусор тосулуп турат. Бирок ошо баткенде чек аранда ушинтип тосуп берип койсо жакшы болот эле. Ошондо элге жеткирип койсо. Бишкек мэриясы таштанды маселесин өз алдынча чече албаганына көзү жетип, Европа өнүктүрүү жана реконструкция банкынан жардам сурайт. Аталган банк муниципалитетке 22 миллион евро бөлүп берет. Бул каражаттын жарымы грант, жарымы кредит катары берилет. Аталган каражатка Бишкектин эски таштанды полигону толугу менен жабылып, жанына жаңы таштанды полигону жана таштандыларды сорттоочу завод курулмак. Бирок 8 жыл өтсө дагы бул долбоор аягына чейин чыга элек. Атыгүл прокуратура бул долбоор боюнча кылмыш ишин козгоп, шектүүлөрдүн айрымдары Кыргызстандан чыгып кетүүгө үлгүрдү. Негизи баштапкы проект боюнча бул долбоор негизи эле 2 жылда аяктап бүтүш керек болчу. Долбоордун башын айтып кетсем 2011 жылы башталган. 2011 жылы башталып, проектти сметалык документти даяр болуп, ошолордун баары ишке кирип, ашык ишке толугу менен чыккыча мына 15 жыл болуптур. 15 жылдан бери мына азыркыга чейин созулуп келаткан. Биз ошону тездетип, темпин күчөтүп, аягынан чыгаралы деген максат коюп атабыз. Анткени бул маселе, өзүңүз билесиз, 30 жылдан бери көйгөй келип жатат Бишкек шаарынын каласына. 2017 жылы жаңы полигон курууга жана эскисин зыянсыздандырып жабууга, административдик имарат курууга жана тараза орнотууга тендер жарыяланып, конкурсту эстониялык Эхитус фирма Rand & Tulberg компаниясы уткан. Кызматы үчүн чет элдик компания 9 миллион 100 миң евро сураган. Бирок чет элдик компания эски полигонду да жаап бүтө элек. Анткен менен компаниянын өкүлү бардык иштер август айына чейин бүтөт деп ишендирди. Мы занимаемся строительством нового полигона, а вот эта рекультивация сейчас на паузе. Почему? По ряду причин, которые от нас не зависят. А вы по проекту рекультиваться когда должны были закончить? Ой, первый не помню уже. А сколько гектаров уже рекультивировано? Ну, те части, которые сделаны, это около, наверное, 28. 28 гектаров. А в общем 33, да, вы должны? Мы 33, а потом еще остается там этот... 13-14 гектаров. Ал эми мэрия ЕБР-дин долбоорунда каралган сорттоочу завод куруунун ордуна эски полигондо жабууну көздөп жатат. Себеби долбоор 8 жыл мурда башталгандыктан бул аралыкта полигондун аянты кеңейип кеткен. 6 миллион 280 миң евронун тагдыры бул бир бөлүк акчасын биз болсо рекультивация маселесине жумшайбыз. Себеп дегенде башында долбоор ишке ашканда 33 гектарга пландалган болчу. А берки 13 гектары калып кете берген. Азыркы маалда ошо жылдан бери мынакей 2011 жылы пландалган 33 гектардын ордуна азыр биз 46 гектарыбыз бар. 13 гектары каралбай калган жана сасык суусу бар, фильтрат деп коет орусча. Ошо фильтраттын да маселеси чечилбей кеткен. Азыр болсо биз Европалык банка сунуштама бердик, 13 гектар менен жана фильтрат маселесин чечели, ошого бул жетпеген акчаны бөлүп бергиле. Себеп дегенде элестетсеңиз 2011 жылы бөлүнгөн 6 миллион 200 евронун акчасы бүгүнкү сорттоочу цехке да заводуна да жетпейт. Толугу менен азыркы күнү талап кылгандай сорттоочу завод куруш үчүн бери чети 12 миллион евро керек болот. Бишкек санитардык полигондун башчысы Нурлан Жумалиев учурда бар күчтү түтүндү өчүрүүгө жумшап жатабыз дейт. Сколько времени уйдет, чтобы вот потушить весь вот этот дым? Ну, можете видеть, да, насколько уменьшилось задымление. Пожара как такового сейчас уже нету. Ну, дым есть. Вы же видите, что мы делаем, да? Вот смотрите, мы сейчас закрываем полностью отвал. Это можно будет снизу, я вам тоже еще сейчас покажу. Дым полностью мы сейчас закроем глиной.
глина этот закроет, будет глиняный замок, и задымление вообще мы этот исключим. Но сейчас мы постараемся где-то в течение месяца-двух вот это полностью все закрыть, чтобы не было дыма, чтобы дым не шел ни в город, ни в ближайшие новостройки. Да? Могу пообещать, что мы исключим и пожар, и задымление. Через сколько лет можно будет уже использовать эту землю? Как она вообще проходит? Как только закончится полностью рекультивация, согласно проекту, да, мы начнем сажать зеленые насаждения и деревья. Смотрите, что такое рекультивация. Да? Вот, например, наш полигон. Наш полигон. Мы его полностью закрываем, делаем глиняный замок, чтобы не было ни запаха от этого полигона, не было ни задымления, ни пожаров, чтобы не было. Да? Полностью закрывается. Потом сверху сажаются деревья, высаживаются деревья, высаживаются зеленые насаждения, и уже он приобретет вид парка. Бермет Бөрүбаева экоактивистер менен бирге ышка каршы күрөшүп келет. Анын айтымында таштанды, талаага жакын жайгашкан суу сактагычтарды булгашы мүмкүн. Ал эми өрттөнгөн таштанды талаасы климатка мөңгүлөрдүн эришине терс таасирин тийгизет. К сожалению, это не только загрязнение воздуха, но и почвы, да, потому что все это проходит в грунтовые воды, и тут рядом водохранилище, они... Аларчинское водохранилище является основным, получается, водохранилищем, которое питает всю Чуйскую область. Да? То есть все сельскохозяйственные поля, которые здесь, они питаются от нашего водохранилища, которое рядом со свалкой. Да? И, по сути, такого вообще не должно было случиться, что рядом со свалкой есть водохранилище. Да? И они из-за этого, то есть процессы по-другому идут. Но и проблема в том, что даже если сейчас вот закрыть это, да, потушить, то есть рекультивация пройдет, еще 100 лет будет выделяться эмиссионные газы. То есть это будет как бы влияние на климат, да, оказывать. Сусак также булган сайын бай эколог теле болуп керек жок, аны эл деле өз деле түшүнөт. Сусак также булган сайын экологиялык катастрофа болот, ылдыйкы жерлердин баары уланат, же суу уланса, аны өсүп чыккан өз мөмө жемиштер да уланат, уулуу болот. Эми чоң жоготуулар болот абдан, жер аянттар жоголот, сельхоз жерлер, айыл чарба жерлеринен арылып калышы мүмкүн да. Түтүн күйгөндө эми бул жерде канцерогендер чыгат, ал серотонин, диоксин, бензопирен деген, да, метан, да, сероводород деген заттар чыгат, бул абдан зыян. Зыян нерсе, бул адамдын өмүрүнө дагы, бул генетикалык деңгээлде дагы өзгөртүүлөр алып келиши мүмкүн. Ошон үчүн биз азыркы чараларды ошо абдан ыкчам болуш аракет менен кылып атабыз. Бишкек полигону күнүмдүк турмуш тиричиликтен чыккан акыр чикирге гана ылайыкталган. Өндүрүштүк медициналык калдыктар үчүн атайын полигон болушу кажет эле. Мындай полигондун жоктугунан бардык таштандылар бир жерге төгүлүп жатат. Это новая ячейка полигона, куда будут захораниваться отходы после завода. То есть после сортировки, переработки здесь уже будет захоронение. Тех отходов, которые уже не поддаются переработке или сортировке. В планах, когда сортироваться будет мусор, он какие вещества будет сортировать? Ну, в основном выбирается более ценная фракция. Это металл, пластик, картон, бумага, пищевые отходы, например, органика. Вся пойдет на компостирование, из которых будут делаться удобрения органические. Вот. Шины, которые вот сейчас вот с города огромное количество тоже к нам привозят, автомобильные шины, да, они будут тоже перерабатываться. То есть есть очень много отходов, которые пока что у нас в Кыргызстане никто их не перерабатывает. Да? Это электронные отходы от
те же самые батарейки, компьютеры, телевизоры, холодильники. Их скупают, но оттуда просто опять же какая-то более ценная фракция выбирается, то есть цветной металл, черный металл, а весь остальной пластик, который не поддается переработке, все равно к нам везут. Вот бампера машин, их тоже никто сегодня их не перерабатывает, они тоже все сюда едут. Ага. Вот здесь, значит, вы покрыли пленкой, чтобы вода не истекала? Или... Нет, это специальный геотекстиль, если вот вы можете видеть, да, вот сперва уложен черный, вот там на той вот, можете посмотреть, да, то есть уложен черный слой, это геомембрана, и поверх геомембраны укладывается белая пленка, это геотекстиль, чтобы... Тот же самый фильтрат, вот, ядовитые жидкости, там, грунтовые, это то, что, ой, не грунтовые, а осадки, которые будут попадать, да, чтобы не проникали в грунт. Они будут отсасываться и попадать в очистные сооружения, которые вот там построены, бетонные бассейны. Они будут туда отсасываться и там уже будут этот, перерабатываться, обезвреживаться и утилизироваться. А вот эта площадь, она не маловата? Нет, нет. Если, например, завод будет работать в полную силу, его спокойно нам хватит на 9-10 лет. Учурдагы мэр Эмилбек Абдыкадыров Таштанды кайра иштетүүчү заводун чек инвесторлору курат деп билдирди. Ал эми чек инвесторлору муниципалитетке Таштанды боюнча атайын мыйзамды кабыл алып бергиле деген талапты коюп жатышат. Себеби алар ошол Бишкектеги таштандыларды толугу менен биз өзүбүз иштетип, заводко кеткен чыгашаны акташыбыз керек деп айтып жатышат. Чет элдик компаниялар 45 миллион доллар инвестиция салууга даяр. Завод курулса өзүн 15 жылда актайт жана Бишкектеги катуу калдыктардын жок эле дегенде 60% кайра иштетилет деп күтүлүүдө. Бишкек полигонуна акча салчу инвесторларды Чехиянын Кыргызстандагы ардактуу консулу Марат Жанбаев тапкан. Ал Таштанды заводун бир нече эл аралык компания биргеликте курат дейт. Консорциумдун лидери AGT Impacts деген чехиялык компания, анын баш кеңсеси Карловар шаарында, өндүрүш заводу Словакияда, Прешов деген шаарда. Ал компаниянын жетекчиси Ярослав Вебер деген мырза, ал ошо келип кол койгон адамдардын бири. Бирок дароо айтып кетейин, ал компания ошо Таштанды кайра иштетүү боюнча тажрыйбасы жок, салган эмес. Аны биз жашырган жокпуз. Ал компания ошол Бишкекти жарыктандыруу жана Smart City боюнча долбоор менен келген. Ал дагы ошол ГЧП жана инвестициялык долбоорлордун арасында ал компаниянын Казакстанда жана Европада ошо ГЧП проекттерди ишке ашыруу боюнча ийгиликтүү тажрыйбасы мол да. Экинчи компания бул Fendi Capital деген ошо чехиялык инвестициялык фонд. Ушул фонд Чехияда, Словакияда, Австрияда, Данияда, Германияда ушундай таштандыны кайра иштетүү комплекстерин салган компаниялардын бир ушу үлүшүнүн ээси да. Бул баягы мисалы акционердик коом болгондо ар бир үлүшүнүн ээси болот да. Аларда тажрыйба чоң. Мисалы булардын бир эң ийгиликтүү долбоору Словакиядагы Словакиянын Борбор шаары Братиславадагы таштандыны кайра иштетүү заводун салышкан. Анан каржылашкан. Ал дагы ушундай ГЧП форматында 15 жыл ошол компаниянын менчиги болуп 15 жылдан кийин анас Братислава шаарынын мэриясы өзүнүн карамагына алган да. Ликап деген компания, ал Россияда ушундай таштандын кайра иштетүү заводдорун жана долбоорлорун аябай көп санда ишке ашырган. Акыркы 15 жылдачы 79 долбоорду ишке ашырган. Экспертизасы аябай мол, күчтүү компания. Марат Жанбаевдин айтымында инвестициялык мыйзамдардын талабы боюнча инвесторлор Кыргызстанда компания ачып, инвестициянын бир бөлүгүн эсепке которушкан. Жаңы компаниянын аты Регрин Азия деп аталат. Ошо жол картасы эгерде өзгөрбөй кетсе, октябрь 23 инвестициялык келишим кол коюлуп, жанакы которулган 20% курулуп башташ керек. Евразиялык өнүктүрүү банктагы ал колдош керек. Ошондо расмий түрдө октябрдын аягы, ошол октябрь-ноябрь 23 заводдун капсуласы салынып, биринчи иштер башталат. Жалпы завод 2 жылда бүтүш керек. Негизинен Бишкекте таштандыга болгон мамилени мына ушул таштанды контейнерлердин абалынан билсек болот. Бишкек мэриясы Бишкектин бир канча жерине ушундай сорттоочу контейнерлерди жана урналарды орноткон. Адамдар таштандыны иргеп көнө берсин, эртең күнү завод ачып калсак, анда ушул таштандылар заводдо кайра иштетилет деп ушундай ниетте орноткон. Бирок өзүңүздөр көргөндөй, азыр бүт таштандылар аралашып жатат. Эч бир контейнерге өзүнүн багыты боюнча сортолгон эмес. Сорттоп бербесек, анда аны сорттогон
бо жуып тазаланға қошымша ресурс жұмшалып, ошол инвесторлар дағы айбай қинал қалышы мүмкін. Ошондықтан бұл маданият бізде ертелі кеч қалыптанышы керек. Бишкекте пластик, алюминий бөтөлкөнү қабыл алған 100 пункт бар, 40 ишкана бар. Жеке компаниялар пластикті жуып тазалап, майдалап, Қытайға, Қазақстанға жана Өзбекстанға экспорт қылышат. Пластикті қайра үштетуді көл ақшы айланат екен. Біз мұғы UN Comtrade-ті қарағанда, біз өткен жылы 22 миллион долларға Россияға, Өзбекстанға, жана башқа немелер өлкөлөргө өзүстүн кайра иштетилип чыккан пластик өзү сатып турбуз. Эми Бишкекте таштанды деп коебуз. Баары таштандан эмнеле эмеси мындай мамилеси негативный деп айтсак болот, таштанды ой деп эптеп эле ишке чыгарып, эптеп эле жана космоско учуп кетсе экен дейбиз да, биздин мусорубуздучу. Таштанды. Бирок ал тилекке каршы барып эле Бишкекский полигонго барып ушакта эле жатат. Полигондо сезондо 500 чейин киши иштейт. Торттоп. Анын ичинен 250-сү мындай легально жумушка алынган да, сорттоого жумушка алынган. Ошол эле 250 кишини азыр полигонго ким келип сорттоочу жанагы сортировочный цех ачса, алар ошо 250 кишини обязательно жумушка алыш керек. Алар ошо 250 кишини жөн эле калтырып койбойт да. Алар ошол жакта иштеп, алар аякта тамагын табып, балдарын багып атат дегендей, ошончолук социально-корпоративная политика анын бул мындай ошо 250 кишини жумушка ала алабы же ала албайбы ошол предприятие. Бул тармак көмүскө болгондуктан канча таштанды кайра иштетилип жатканын, өндүрүш талаптарга жооп береби, канча салык түшүп жатканын, жеке компаниялар канча пайда көрүп жатканын эч ким айта албайт. Чек инвесторлорунун жардамы менен завод курулса, шаар тургундары таштандыларды сорттоп ыргытышы керек болот. Болбосо таштанды менен күрөшүү мүмкүн эмес. Материал даярдап жатып, полигонго 4-5 жолу бардык. Бир жолу барсак, катуу шамал болуп атыптыр. Абада түтүн эле эмес, кум аралаш учуп жатты. Бети башыбыз чаң болуп, түтүн жутуп кайттык. Кум кайдан аралашып калды десек, түтүндү жок кылыш үчүн күйгөн таштандынын үстүнө төгүлгөн топурак кошо учуптур. Достор, биз бүгүн полигонго келип, дагы бир жолу тартып кетели дегенбиз, бирок ушундай шамал болгон үчүн биз жете алган жокпуз, бирок келгенибизге 10 минут 15 минут болду. Биздин азыр стабилизаторду каратсаңыз, анын абалы ушундай чаң каптап, кум каптап кетти. Ал эми менин өзүмдүн рюкзагымды карасаңыздар, рюкзагым дагы чаң болуп калды. А бул түтүндөн болсо, тамагым ушунчалык ачышып, ооруп баштады да. Эске салып өтсөм, бул алтын казык конушунда жүздөгөн үй бүлө жашайт. Thank you.